Кандайсың? Кел. Барсыңбы деги? Кофе алып келчи мага. Азыр. Келиңиз. И телефонду алып берип койчу, унута электе чалып коеюн. Азыр. Унутуп калган турбаймынбы? Аха. Бутума массаж жасап берчи. Алло. Да. Жазгүлө, кандайсың? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Жазгүлө, бүгүн үйгө коноктор келет эле, бир аз даярданып койчу э. Макул. Кимдер келет, Султаным? Достор эле. А, макул. Сиз качан келесиз? Мен тиги байбиченикиндемин, 2 саатта барып калам. Макул. Жайна эжеге салам айтып коюңуз. Макул, салам айтам. Жазгүл салам айтты сага. Саламатта болсун. Эки банкага варенье даярдап койдум эле, ала кетиңиз конокторуңуз келсе. Байкушум, өткөндө вареньем калбай калды деп атты эле, ырас эстебедимби? А, макул, даярдап кой, ала барам. Ке, муну бутту кармап берчи. Алло, Лорочка. Да. Кандайсың, жаным? Жакшы, өзүңүз? Мен жакшы, Лорочка. Бүгүн сеникине барбай калдым, бүгүн тиги Жазгүл аныкында түнөйм. А мага качан келесиз? Сага эртең барам, жаным. Макул андай болсо, жаным. А Жазгүл ага жардам кереги жок бекен? Жок, өзү жетишет, эки эле адам келет. Макул андай болсо. Менден Жазгүл ага салам айтып коюңуз. Макул, айтам. Жакшы. Алтындарым десе, дайым ушундай ынтымакта болсоңор экен. Силерди эч нерседен кем кылбай багам, үчөөңө тең бирдей мамиле кылам. Биз го Алланын ыраазычылыгы үчүн ынтымактуу жашайбыз. Анан сиз төртүнчүсүн сүйүп калып, биз калып кетпейли, ошондон абайлаңыз. Андай болбойт, жаным. Шарият жолу значит шарият жолу. Эч кандай сүйүү жок, сүйүү мен үчүн экинчи планда. Мен жанантип сүйүү үчүн өлгөн, бала чакасын таштап кетип калган келесолордон эмесмин. Алсам дагы силерге окшогон эле ыймандуу бирөөнү алам.